Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио кармандар. Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министринин орун басары Үсөнбаев Нурбол Төлөшович маалымат берет. Брифингди ТЗОдон, ЛТР, КТРК, Ала-тоо 24, Пирамида, 5-канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле эл-ФМ, 1-радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТР YouTube каналынан жана Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК, ЛТР жана 1-радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Анда эмесе Нурбол Төлөшович, сөз сизде. Урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүнкү 20-июнь 2020 жылга карата статистикалык маалымат берип кетейин. Жалпы республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин 1981 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылган. Өткөн сутка ичинде 20 бейтап ооруканадан чыгарылды. Бишкек шаарынан 3, Чүй областынан 11, Ош шаарынан 1 бейтап жана Нарын областынан 5 бейтап айыгып чыгып кетишти. Лабораториялык тастыктоолору жыйынтыктарын отрицательный болуп чыгып кетишти. Мындан тышкары үй карантинге чыгарылгандардын стационарлардан 82 киши которулду. Обсерваторлордан ошо Бишкек шаарынын четиндеги обсерватордан 77, Таластык ооруканасынан 5 ошо оорунун белгилери жок формадагы табылгандардын ошо 82 кишиси ошо үй карантинге, ошо изоляцияга которулуп чыкты. Мындан тышкары жалпы сутка боюнча 5011 лабораториялык анализ жүргүзүлдү. Ошол 5011 киши текшерилди дегенди билдирет. Ошол лабораториялардын жыйынтыктары боюнча деген дагы республика боюнча бир сутканын ичинде 192 жаңы ушу COVID-19 жугузуп алган учурларды каттоого алып, мына бүгүнкү күндө Бишкек шаарында 94, Чүй областында 62, Ош шаарында 16, Ош областында 14, Ысык Көл областында 2, Нарын областында 2 жана Талас областында 2 жаңы ушул табылган учурлар каттоого алынып, бүгүнкү күнү бизден медициналык көзөмөлгө алынгандыгын айтып кетем. Ошентип жалпы республикабыз боюнча 2981 учур каттоого алынып, бүгүнкү күндө ошо Жалал Абад областында 206, Ош областында 300, Ош шаарында 323, Чүй областында 369, Бишкек шаарында 1010 учур, Баткен областында 40, Нарын областында 431, Ысык Көл областында 35, Талас областында 27 учур жана ошол эле жалпы сандын ичинде 240 учуру ошо чет жактан келген биздин мекендештердин арасында табылгандыгы. Муну силерге маалымат бар. Бүгүнкү күнү мына бейтап биздин бейтаптардын саны стационарда 498 бейтап бар. Оор абалда 30, орточо абалда турганы 128. Бүгүнкү күнү реанимация жандандыруу бөлүмдөрүндө 5 оору турат. Канааттандырарлык калыбында 340 жана үй изоляциясында 385 адам туруп атат. Чыгарылганы 1981. Үйдөгү чыгарылган дагы домашний изоляцияга бейтапканалардан, обсерваторлордон чыгарган 82 адам ушу мына үй шартында изоляцияда болуп медициналык көзөмөлдө туруп атат. Бүгүнкү күнү ушу каза болгондордун саны 35ке жетип отурат. Ошо кыскача токтоло кетейин. 1958 жылы төрөлгөн туулган бизден бер жаран келген. Ысык Көл областында Түп районунда болгон. Ошо 15 июнда келип дарыканага, бизден ооруканага келип кайрылган. Ушул пневмониясы жана респиратордук инфекциянын белгилери менен
абалы өтө оор болуп ошо дарыгерлерге кайрылганга мажбур болгон экен. Эпитанамнезин карап көрсө ошо 8-июндан эле дене табы көтөрүлүп, деми кыстыгып, анан ошо шалдырап, ошол биздин дарыгерлерге келип, ошол жерден жанакындай дарылоого алынган экен. Ошол жерде уколдорун алып, дарылаганга карабай ошо акыбалы деген жакшырбай тургандан кийин ошо инфекциялык бөлүмгө которулуп, түптөн ал жерден ал акыбалы оордоп, күндөн күнгө ошол оорлошо берди. Ошон үчүн интенсивдүү терапияга да алынды эле. Ал жерден ошол жасалган аракеттерге, медицина кызматкерлеринин толук болгон аракеттерине карабастан, андан кийин да реанимациялык шарттарды жасаганга үлгүрүп, бирок жыйынтык бербестен бул бейтап ошо ооруканада каза болуп калды. Коюлган диагноз ошо оң жак тараптуу пневмония, курч мүнөздө турган жүрөктүн иштеши жетишсиздиги болуп калды. Мындан тышкары Кара Суу району Ош областынан 1959-жылы төрөлгөн дагы бир бейтап кайрылган 17-июндан ооруп баштаган экен. Температура көтөрүлүп, жөтөл кошулуп, мындан тышкары деми кыстыга баштаган. Ошон үчүн дарыгерлерге келип, ал жерден ПЦР анализдер алынган экен. Ошол COVID-19 жугузуп алган жокпу деп. Ошол эле учурда ошол жерде бир жеке менчик ооруканаларга жатып, ошол жерден дарылана баштаган. 14-жылдан баштап бул бейтап диспансердик учетто турган экен. Острый инфаркт, гипертонический болезнь деп. Анан ошол кезде ошол ооруканага келгенде ошол жерден болгон дарылоо жүргүзүлгөн. Бирок ошо дарылоо жыйынтыгын бербестен ал акыбалы өтө курч мүнөздө, кескин түрдө курчуп кетип, ошол курч мүнөздөгү дем алуу жетишсиздиги менен реанимация шарттарына карабастан бул бейтаптагы каза болуп калды. Дагы бир 1961-жылы төрөлгөн дагы бир аял киши Ош областтык ооруканага ошол жерден инфекциясына жаткызылган. 18-июнда келип түшкөн экен. Ошол кезде диагноз келгенде коюлганы өтө курч мүнөздө өтүп аткан коронавирустук инфекция, эки тараптуу пневмония болуп калган. Мындан тышкары жанакындай дем алуу жетишсиздиги 3-4 степенге барып, мындан тышкары ошол ар кандай синдромдор кошулуп калган, ОРДС, ДВС деген синдромдор болгон экен. Келгенде деген ошо дене табы көтөрүлүп, жалпы шалдыроо болуп, ошол аппетит жок, жанакындай тошнота, ошол жерде бөйрөк дагы туштары ооруп, анан жанакындай кыймыл аракеттери дагы аябай начарлап калган. Бул кийин сурамжылоо учурунда деген такталганда ошо 9 күндөн ашык ушул айтылып келген симптомдор менен жаткан, самолечение жасап, өз алдынча дарылоону дагы аракет кылган экен. Ушул жерде антибиотиктерден бир нече түрүн, мындан тышкары дене табын түшүрө турган дары дармектерден болуп, ошол эле учурда ал акыбалы деген аябай начарлап, күчөнүп берген. Мындан тышкары анан алып келип, жанакындай биздин скорыйды чакырып, ошол жерге кайрылганда, ошол ковид болуп калбасын деп, баягы подозрение калып туруп, Ош областтык больницага которулган. Кийин сурамжылап анамнез чогултуп келгенде, ошо кийинки жылдары гипертонический болезнь деп, ошо кан басымы аябай бийик болуп, ошо диспансердик учетто турган экен, дайыма ошо дарыланып турган экен. Бирок кийинки кезде мына COVID-19
кошулуп ошо жугузуп алган экен. Кайсы жерден жугузуп алгандагы ошо айта алган жок дейт. Анан болгон аракеттер көрүлгөн экен. Дарылоонун бардык мүмкүнчүлүктөрү кошулган. Ошого карабастан мына бул бейтаптагы ошо реанимация шарттарына карабастан ошо кийинки кезде полиорганный жанакындай недостаточность деп органдар отказ берип мына бүгүнкү күндө бул коронавирустук инфекциядан дагы көз жумду. Саламаттык сактоо министрлиги ушул жакындарына жана булардын туугандарына ушу терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Кийинки кезде мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, жалпы улам чыгып аткан учурлардын саны көбөйүп келатат. Бул дагы ошол бул коронавирустук инфекциянын деген эпидемиялык процесси өрчүп аткандыгын айгинелей баштады. Толугу менен деген 4-5 айдан бери бек кармап келаткан учур болгон. Кийинки кезде мына өзүбүздүн жарандарга коюп, мынакей тартипти сактагыла деп биз ошо шарттар менен дагы жанакындай штаттык режимге өтүүнү пландаштырылып, мына бүгүн ишке ашырылып жатат. Дагы бир сураныч ошол мына көбөйүп келатат процесс, эпидемиологиялык абалда курчуй баштады. Ошого да бир көңүл бурсаңыздар, болгон аракеттерди чогуу жасайлы. Ошол берилген санитардык, эпидемиологиялык ошол биздин тартипти сактап, ошого да бир чогуу аракет кылбасак, мына бүгүнкү күнү морекинде кейиштүү, кайгылуу маалыматтарды да бергенге туура келип атат. Бүгүнкү күндө бир топ мекемелерде, бир топ организацияларда дагы ушу чыгып калган дагы белгилүү болуп атат. Өзгөчө дагы бир айтып кете турганым, ушу коомдук жайларда келгенде, коомдук транспортко келгенде, ошолда учурда деген өзүбүздүн кызмат учуруна келгенде ошол жөнөкөй санитардык эпидемиологиялык эрежелерге көңүл бурсак, анткениден көп учурда мына бүгүнкү күнү ушу жабык бөлмөлөрдүн ичинде тыгыз байланышта болгон, же болбосо жанакындай бир мындай аянты аз болгон бөлмөлөргө келип чогулгандан закрытое пространство дейт, ошондон чебердешибиз керек болуп атат. Ошол эле учурда жөнөкөй гигиеналык шарттарды да карашыбыз керек. Санитайзерлер бар, антисептиктер туруп атат. Ошол эле бет-кап режимди да мына бүгүн катуу тартипте кармап келбесек болбой турган нерсе. Уважаемые соотечественники, хочу поделиться со статистической информацией на 20 июня 2020 года. За последние сутки выписано 20 пациентов, в Бишкеке 3, в Чуйской области 11 и в городе Ош 1, в Нарынской области 5 пациентов. Всего выписано по стране 1981 пациент. Вот. Кроме того, на домашнюю изоляцию переведено 82 человека из числа бессимптомных выявленных случаев, из обсерваторов. Также за сутки было проведено 5011 лабораторных исследований, вот, в результате которых за прошедшие сутки было выявлено еще 192 новых подтвержденных случая инфицирования COVID-19, из которых в городе Бишкек 94 случая, в Чуйской области 62, в городе Ош 16 случаев выявлено, в Ошской области 14, в Високойской области 2 случая, в Таласской области 2 и в Нарынской области еще 2 новых случая. Таким образом, число зарегистрированных случаев заражения 2981 случай, из которых на Джалабадскую область приходится 206, Ошская область 300, город Ош 323, на Чуйскую область 369 случаев, в Бишкеке 1010, в Баткенской области 40, в Нарынской области 431, в Високойской области 35 случаев,
на сегодня в Таласской области 27. А также остальные 240 случаев приходятся на случаи, выявленные среди наших соотечественников, вернувшихся из-за границы. На сегодня в стационарах находится 498 пациентов, в тяжелом состоянии 30, 5 из них находятся в реанимационных отделениях. Средней тяжести 128, в удовлетворительном состоянии 340. На сегодня под домашней изоляцией находится 385 у нас случаев, выявленных с коронавирусной инфекцией. Бессимптомные формы на сегодня переводятся под домашнюю изоляцию. Выписано 1981 с выздоровлением. И, как я уже сказал, 82 случая переведены под домашнюю изоляцию из обсерваторов. На сегодня число умерших достигло до 35. За последние сутки у нас 3 случая смерти от коронавирусной инфекции. Больной 1958 года рождения, проживал в Высоковской области, в Тюбском районе. Поступил 15 июня в инфекционное отделение в Тюбского района с диагнозом острая респираторная инфекция, пневмония, состояние тяжелое, повышенное давление, с повышенной температурой, слабость, плохой аппетит, затрудненное дыхание. Из эпиданамнеза установлено, что болел с 8 июня, обращался к семейному врачу, было назначено лечение по поводу острого респираторного заболевания, но из-за того, что состояние не улучшалось, обратились в районную больницу и был направлен в инфекционное отделение. Состояние ухудшалось, был подключен к кислородному аппарату, и несмотря на интенсивную терапию, состояние резко ухудшалось, общее состояние ухудшилось, и наступила биологическая смерть за счет острой дыхательной недостаточности. Диагноз у него был правосторонняя нижнедолевая пневмония, острая сердечная недостаточность. По второму случаю больной 1959 года рождения, проживал в Карасуйском районе Ошской области. С 17 числа заболел, предъявлял жалобы на повышение температуры, слабость, кашель, затруднение дыхания. Обратился к врачу, там же был у него отобран анализ на ПЦР-исследование на ковид, было жалобы на затрудненное дыхание. Он с 2014 года состоял на диспансерном учете по вопросу острого инфаркта и гипертонической болезни. Был госпитализирован в частную медицинскую клинику в городе Ош. Было назначено соответствующее лечение по основному заболеванию, с каким он стоял на учете. Были лекарственные препараты назначены, но однако общее состояние резко ухудшилось, и наступила клиническая смерть. Все реанимационные лечебные мероприятия не оказали своего действия. По третьему случаю больная 1961 года рождения, была 18 июня госпитализирована в инфекционное отделение, поступила с диагнозом коронавирусная инфекция COVID-19, крайне тяжелое течение, двухсторонняя нижнедолевая пневмония, острая дыхательная недостаточность 3-4 степени, осложненная ДВС и ОРД с синдромами, есть такие синдромы, осложнение основного заболевания, острая дыхательная недостаточность, и сопутствующая это коронарная болезнь сердца, атеросклероз, гипертоническая болезнь второй степени, группа риска
4 степени. Жалобы на повышение температуры, выраженная слабость, вялость, отсутствие аппетита, тошнота, боли в проекциях почек, одышка, чувство нехватки воздуха, отсутствие движения, малоподвижное. При сборе эпитанамнеза было установлено, со слов больной, она в течение 9 дней была с изложенными симптомами. Обращалась и в Центр семейной медицины по месту жительства. При этом дома занималась долгое время самолечением, получала антибиотики, несколько типов, жаропонижающие использовала, но состояние ухудшалось, и она была на скорой помощи направлена в областную межрегиональную клиническую больницу. Здесь сделали рентгенографию, и был выставлен диагноз двусторонняя нижнедолевая пневмония, направлена в инфекционное отделение и была экстренно госпитализирована уже с подтвержденным диагнозом практически. Где-то эпидемиологический анамнез не выявил прямых источников инфекции, никуда не выезжала, находилась дома со слов больной. Здесь были назначены все лечебные мероприятия, подключение к кислородным аппаратам, но однако интенсивная терапия была в полной мере подключена, но несмотря на это состояние резко ухудшилось, и несмотря на все мероприятия медицинских работников, смерть наступила от дыхательной полиорганной недостаточности. И с соблюдением всех противоэпидемических мероприятий были выданы родственникам для захоронения. Министерство здравоохранения с глубоким прискорбием выражает соболезнования родственникам и близким умерших от коронавирусной инфекции больных. На сегодня 12 205 человек находятся под медицинским наблюдением в условиях домашнего карантина и домашней изоляции. На обсервации на сегодня находится 1471 человек. Это та статистика на сегодня. И, как вы уже заметили, эпидемиологическая ситуация достаточно напряженная. Продолжается рост числа вновь выявленных случаев заражения COVID-19. Как вы знаете, достаточно долгое время продолжался карантин. У нас введены были чрезвычайные ситуации, чрезвычайное положение. Однако и на сегодня действует карантин в больших городах у нас, в неблагополучных районах. Но тем не менее, взвесив все за и против, было принято решение о возобновлении экономической деятельности, возвращения наших граждан в обычный штатный режим. Однако были задействованы санитарные противоэпидемические правила, и был определен тот порядок, который мы должны были вместе соблюдать. Однако нарушения продолжаются, имеют место и несоблюдение масочного режима, не на должном уровне у нас соблюдается и дистанцирование. И постепенно на сегодня уже возрастает у людей озабоченность, начали задавать уже вопросы касательно развития эпидситуации. Та часть, немногое, к счастью, которая выражает недоверие касательно коронавирусной инфекции, но они тоже, наверное, убеждаются, что рост числа выявления новых случаев, это говорит о том, что все-таки эта коронавирусная инфекция достаточно коварная и грозная инфекция, с которой нам надо быть предельно осторожными. Поэтому еще раз призыв
масочный режим обязателен, дистанцирование просто необходимо, а соблюдение своей личной гигиены, использование антисептиков на сегодня крайняя необходимость. Еще раз призываю не пренебрегать простыми рекомендациями, которые нужны нам для всеобщей такой защиты от коронавирусной инфекции. Вот такая у меня на сегодня статистическая оперативная информация. Спасибо. Эми тактоочу суроолорго өтсөк, жогорку кеңештин пресс кызматынын жетекчисинде коронавирус аныкталды. Эми башка депутаттар дагы текшерилеби? Бул маселеде мындай караш керек, эпидемиологиялык иликтөөлөр жүрүп атат. Эпидемиологик адистер ал жерде толук жумуштарын жасашат. Ошол жерде контактта болгон, эгерде жанакындай жуга турган шарттар бар болуп турган болсо, ошол жерде чечим кабылданып, тийиштүү адамдарды биз контакт катары лабораториялык тестирлердин баарын жүргүзөбүз. Жалпыга маалымдоо каражаттарында депутат Нурдиновда коронавирус аныкталганы тууралуу маалымат жарыяланган. Ошондо коронавирус бир эле депутатта аныкталдыбы? Бүгүнкү күндө болгон ушул маалымат. Рахмат. Жана дагы бир суроо. Жабык имараттын ичинде бет кап тагынбастан жыйындарды өткөрүп жаткан депутаттардын жыйындарды өткөрүп жатканы бекитилген талаптарга канчалык жооп берет? Бул жерде өзүңүздөр билип, кеңири талкууда жүрүп аткан мына бүгүнкү күнү бет кап тагынбаган резонанстуудагы фактыларды угуп атасыздар. Ошон үчүн ал жерде бет кап тагынуу бул аябай бүгүнкү күнү керектүү иш чара катары. Муну биздин урматтуу депутаттар да өзлөрү туура мамиле жасап, туура кабыл алат болуш керек деп ойлойм. Рахмат. Следующий вопрос. Планируется ли увеличение мобильных бригад в Бишкеке? Каким образом и за счет кого? В связи с увеличением в городе Бишкек числа выявленных новых случаев заражения, и в ЦСМ города на сегодня общее количество мобильных бригад мы увеличили до 30 бригад, в том числе в ОЦСМ Ленинского, Первомайского района с 5 бригад до 8, в ОЦСМ Свердловского, Октябрьского района с 5 до 7 бригад. Обеспечение идет дополнительным автотранспортом, ГСМ и проживанием работников мобильных бригад в обсерваторах в гостиницах осуществляется за счет средств местного бюджета. На сегодня этот вопрос неоднократно обсуждается. Буквально через некоторое время и в Министерстве здравоохранения мы будем обсуждать эти все вопросы, связанные с оптимальным количеством мобильных бригад, по функциональным обязанностям, уточнением наших мероприятий, и, соответственно, будут приняты все меры для того, чтобы обеспечить высокоэффективную деятельность этих мобильных бригад. Спасибо. Какова заполняемость больниц, принимающих пациентов с ковидом? Планируется ли увеличивать количество стационаров, где лечат пациентов с коронавирусом? Вы знаете, эти мероприятия всегда предусматриваются заранее, потому что с учетом эпидемиологических особенностей этой инфекции планы разворачивания коек, дополнительных коек, они были уже закреплены соответствующими планами. И на сегодня план этот есть, и мы реализуем этот план в зависимости от развития эпидемической ситуации. Поэтому у нас мы информируем постоянно, где у нас разворачиваются дополнительные койки, где разворачиваются койки для внебольничных пневмоний. И на сегодня эти вопросы, они всегда на повестке дня, и мы их оперативно в своей работе, эти вопросы решаем. Планируется ли привлекать к борьбе с ковидом врачей, которые ранее не привлекались к мероприятиям, и если да, то каким образом? Да, на сегодня планируется подготовка, переподготовка инфекционистов.
реаниматологов, пульмонологов, эпидемиологов, особенно вирусологов, помощников эпидемиологов, лаборантов по ускоренной программе из числа медработников других специальностей для того, чтобы можно было привлечь их к работе, а также привлечением и специалистов ведомственных медицинских служб и негосударственного сектора здравоохранения. Созданы и отдельные списки резервистов, есть у нас и списки врачей-добровольцев, которые изъявили желание помочь в работе по борьбе с коронавирусной инфекцией. Все механизмы для перераспределения наших медицинских ресурсов, кадровых ресурсов, они на сегодня задействованы. И последний вопрос. Каковы запасы ПЦР-тестов? На сколько дней их хватит при нынешних темпах тестирования? Да, на сегодняшнее число остаток ПЦР-тестов составляет 108 762 теста. Еще идут поставки по контрактам, которые были задействованы. Поэтому здесь уже ПЦР-тестов, источники, их уже достаточно, есть доступ к ним, поэтому на сегодня вот 108 765 тестов у нас уже есть. Кроме того, по линии значит, ЮСАИД и Глобального фонда по борьбе со СПИД-туберкулезом, малярией поступило 6500 очень таких перспективных новых тест-систем, картриджные тест-системы с возможностью использовать их на аппаратах GenExpert, которые у нас в республике уже используются для диагностики форм туберкулеза и ВИЧ-инфицированные. Поэтому аппараты у нас есть, и эти 6500 таких тестов, новых тестов мы будем использовать для диагностики COVID-19, для дифференциации диагноза среди лиц пожилого возраста, потому что они являются на сегодня самым уязвимым таким контингентом. Для того, чтобы быстро поставить диагноз и быстрее принять на лечение, мы будем использовать вот целевые вот такие направления. Кроме того, вот по ПЦР-тестам поступают, и мы закупаем и дополнительные ПЦР-машины, оборудование поступает, поэтому на сегодня этот вопрос решается, и ситуация находится с обеспечением тест-систем под неусыпным контролем. Спасибо. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. О текущей эпидемиологической ситуации по Кыргызстану вас проинформировал заместитель министра здравоохранения Кыргызской республики Усенбаев Нурбулат Тулешевич. Прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Лото-24, Пирамида, Пятый канал, через областные медиацентры, Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, а также на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР и в Фейсбуке и на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЛТР и Биринчи радио. Спасибо за внимание.